Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар. Мына биздин бүгүнкү күндө кайрымдуу болуп, коомдук кайрымдуулук фонду ушул коомчулуктагы өтө оор кыйынчылыкка дуушар болуп, мына ушундай кыйналып турган мекендештерге кол сунуу максатында жана алыста туруп жакындан колдоо көрсөткөнгө ортодо татыктуу көпүрө болуш максатында фонд негизделген. Бүгүнкү күндө кайрымдуу болуп коомдук фонд өзүнүн кызматын кылып, колубуздан келсе оорун колдон, жеңилин жерден алып, кыйынчылыкта кыргыз бири-бирин таштаган эмес, биз таштабашыбыз керек деген чакырыктарды айтып, мына ушундай иштерди жүргүзүп келебиз. Бирок ошонун катарында биздин мекендешибиз Милан да бар. Мына ушул Миландын ден соолугуна кайдыгер карабаган мекендеш келгин, колубуздан келишинче кол суналы деген баарыбыздын жапа тырмак ынтымагыбыз, кыргызмын деп жүрөгү согуп, жүрөгүндө ыйманы бар мекендеш салым кылып, мына бүгүнкү күндө тамчылаган тамчыдан бүгүнкү күндө канчалаган көп түкүрсө көл болот деп жыйналган тыйын акча каражаты топтолуп, бүгүн эртең менен Милан мекендешибиз Индияга ден соолугун чыңдоо максатында мен айтайын дегеним, кимде ким кол сунган болсо, жараткан өзү көрүп турат, жараткан өзү билип турат. Ушул жараткан Аллах кабыл кылган болсун. Кол сунган колуңузга, жашоо өмүрүбүзгө жараткан береке берген болсун. Кудайым буйруса. Бир келген бул жалганда Аллах Таала бир кырсыктан, апааттан келчү нерсени тосуп тура турган бул садакаңар деген. Ушу садакаңыз ушул биздин тосмобуз бекем болсун. Садака бул тосмо дейт. Аны тосмобуз бекем болсун, урматтуу мекендештер. Алла ыраазы болсун. Көп-көп дуа кылып туруңуздар. Милан кайра кайтып мекенибизге аман эсен келгенче